At 62 kilos, will it be Kyrgyzstan defending the title or the US? Айсулуу Алтын Кызыбыз. Күрөш боюнча дүйнө чемпионатында ишенимдүү жеңишиң менен чын дилимден куттуктайм. Буга улай эле азаматтарыбыз Эрназар Ахматалиевдин дүйнө чемпионатында күмүш жана Алибек Осмоновту коло байге алышы менен да куттуктайм. Бул жеңишиңер жалпы кыргыз элине чоң кубаныч тартуулады. Элибиз сүйүнүп жетине албай турган чагы. Президент Садыр Жапаров өзүнүн Instagram'дагы расмий баракчасына Айсулуу Тыныбекова жана башка спортчуларды куттуктады. Айсулуу Тыныбекова Норвегиянын Осло шаарында өтүп жаткан кыз келиндер күрөшү боюнча дүйнө чемпионатында алтын медаль тагынды. Бул жетишкендиги менен ал эгемен Кыргызстандын тарыхында күрөш боюнча дүйнө чемпионатынын финалында эки жолу күрөшүп, эки жолу тең жеңишке жеткен алгачкы спортчу болуп калды. Биргелешкен күрөш дүйнөсү уюмунун расмий сайтындагы маалыматка таянсак, Тыныбекова 6-октябрга караган түнү 62 килограмм салмакта финалда америкалык Кайла Колин Киоко Миракылды 7-0 эсебинде жеңип алды. 25 жаштагы Кайла Пан Американын чемпиону. Бул дүйнө чемпионатында Тыныбекова жалпы 4 беттеш өткөрдү. Ал буга чейин жарым чейрек финалда жапониялык Нонока Озакини 6-4 эсебинде, чейрек финалда белорусиялык Вероника Иванованы 6-6 эсебинде жеңип алган. Жарым финалда украиналык Илона менен күрөшүп 5-2 эсебинде уткан эле. 28 жаштагы Айсулуу Тыныбекова ушуну менен дүйнө чемпионатына 3 жолу катышты. Буга чейин кыз келиндер күрөшү боюнча Нур-Султан шаарында 2019 жылы өткөн дүйнө чемпионатынын алтын жана Парижде 2017 жылы коло медалдарын тагынган. Токиодо өткөн Олимп оюндарында күмүш медаль тагынган. Азиянын 4 жолку чемпиону. Ал спорттун жалпы олимпиадалык 29 түрлөрүнөн дүйнө чемпионатынын финалына 2 жолу чыгып, 2 жол тең дүйнө чемпиону болгон кыргызстандык алгачкы спортчу. Whipping around the body of Miracle on the lower half. Miracle still trying to